Salam dostlar. Кантип өз колубуз менен Chanel брендиндеги ободоктун жасалсак болот? Ал үчүн бизге темир ободок жана мончоктун түрлөрү керек. Алгач 5 мм өлчөмүндөгү 4 даана мончокту тесип, жана аларды бирден клей менен катырып чыгабыз. Мончоктордун өлчөмүн улам барган сайын чоңойтуп тизебиз. Азыр 8 мм өлчөмдөгү 8 даана мончокту тизип жатам. Мынакей эми алардын арасын клей менен катырып чыгам. Эми болсо 1 см өлчөмдөгү 4 даана мончок тизип жатам. Мен бул ободокто мончоктордун өлчөмүн чоңураактарын тандадым, себеби өзүм жана чоң кызым колдонуу үчүн. Эми ободоктун ортосуна келдик. Бул жерге 1,5 см өлчөмүндөгү 4 даана мончок тизип алам. Андан кийин жогорудагы процесс кайрадан кайталанат. Эми мончоктордун өлчөмүн кичирейтип тизебиз. Бир сантиметрлик мончокторду тизип жатам. Эми 8 даана 8 мм'lik мончок тизип чыгам. Мына ободогубуз да даяр болуп калды. Эми эң акырында 5 мм'лик 4 даана мончокту тизип койдум. Ар дайым сиздер менен пайдалуу видеолорду бөлүшкөнгө даярмын. Мынакей, ободок дагы даяр. Чоң рахмат.